Жаңа саат KG тартулайт. Устаз Абдишукур Ажы Нарматов. Урматтуу мусулман бир тууган, негизги ушул темага токтолоюн дедим. Алымдардын бирөөсү бул болгон окуя мындай дейт. Бул аңгеменин ээси, аңгеменин автору, каарманы үйлөнгөнүмө 21 жыл болду. 20 жыл биринчи жылга өттүк, 20 жылдыкты бир элестетип, өмүр жолдошум менен бир ресторанда, кафеде жырга отуруп келсем дедим. Ага бир шакек жакшы белек берсем дедим. Өмүр жолдошум, бул дем алышта сени бир ресторанга чакырсам эмне дейсиң дедим дейт. Сени менен бир убакыт өткөзгүм келет. Бирок өмүр жолдошум, мен эмес башка аял менен барсаң дагы жакшыраак болот деди. Эмне дейсиң? Башка аял? Мен билем, сен менен башканы жакшыраак көрөсүң. Бир аял бар, сен аны көбүрөөк сүйөсүң, ал да сени сүйөт. Таң калдым, ким жөнүндө сөз болуп жатат. Сен ошол аялды акыркы жолу качан чакырганыңды мен билбеймин деди. Мен ордума төрөп өстүргөн, ак сүтүн берген энеңди бир алып барып ошо ресторанда бирге отурсаң, менсиз өзүңөр бир кеңешип сүйлөшүп отургула деди дейт. Апама телефон чалдым. Апа, уруксат берсең, келерки дем алыш сени менен бир убакыт өткөзгүм келет. Сен каалаган бир кафеде, ресторанда бирге отурсак, сени менен сүйлөшө турган сөздөрүм бар. Атамдын өткөнүгө 19 жыл болуптур. Энемди эч ким кафеге чакыра элек экен. Энемдин биринчи суроо: балам, бирдеме болду? Тынчсыңбы? Дегил амансыңбы? Ой апа, аманмын, тынчмын. Аялыңа бирдеме болду? Жок. Балдарыңа бирдеме болду? Сен мындай чакырбайт элең, телефон чалбайт элең. Эмне жөнүндө сүйлөшөбүз? Дегил амансыңарбы? Апа, ойлонбо, тынчмын, аманмын. Сени менен жеке бир отургум келди. 3 балам бар, жумушум бар, бизнесим бар, алек болуп, энемди унутуп койгон экенмин дейт. Дем алыш күнү келди. Телефон чалып келсем, апам эшиктин алдында коз татынакай кийинип, көчөдө мени күтүп туруптур. Апама жакшы карасам, атам өтөр жыл алып берген көйнөгүн кийип алыптыр. Ал көйнөктү атам өтөр жыл алып берген эле, ошол кийими менен турат. Дагы эле сарсана. Балам, эмне болду? Отур, апа, эч нерсе эмес. Экөөбүз отуруп, мен жакшымын, эч ойлонбо. Жөнөкөй бир кафеге бардык. Ал өтө кооз, өтө чоң эмес, бирок апама жаккан, илгери өз жашыгында атам менен отурган кафе эле. Кафеге барган кезде тамактандаш үчүн кызмат кылган кыздар бизге паракчаларды берди. Тамакты карап жатам, апам үчүн тандайын деп, апамды карасам, кыйналып, көзү жетпей жатат. Сездим. Ачкысыз көрө албайт экен. Апам, ага бер, сен үчүн мен тандайын дедим да, тамактардын атын окуп жатып, апама карасам, жылмайып, көзүнөн жаш агып жатыптыр. Апа, эмне болду десем, балам, билесиңби? Кичинеңди, тамакты мен сага тандайт элем. Мен окуп берет элем. Бүгүн сен мага окуп жатасыңбы, балам? Апа, карызды төлөй турган убакыт келди. Көптөн бери төлөбөппүн. Айвандык кылыппын, акылсыздык кылыппын. Шашпа, мен сага тандайын дедим. Балам, сен телефонда айткандан бери кошуналар калган жок. Жакын досторум, курбуларым калган жок. Баарына телефон чалып айттым. Балам, мени кафеге чакырып атат деп кабар бердим. Алар мага келгенден кийин айтасың эмне болгонун деп, алар чыдамсыздык менен мени күтүп жатат деди дейт. Апам менен отуруп, ал ашканада көпкө чейин сүйлөштүк. Тамак жедик. Өткөн жаштык атам бар кезини ошол жерде көптөгөн сөздөр сүйлөштүк. Кеч анча убакыт өтүп кетти, сезбеппиз. Акырында ашканадан чыгып, апам экөөбүз үйдү көздөй жол алдык. Машинеге түшөрдө апамдын колунан өп, чекесинен өп, машинеден эми түшүрсөм, балам, уруксат берсең, дагы бир жолу ушу жерге келсек. Апажан, келемин, сенин мындай кубанычың турса, эмне үчүн келбейт элем? Мен даярмын дедим дейт. Апам айтты дейт. Балам, бирок бир шартым бар. Эмне шартың? Келерки сапар менин эсебимден. Мен пенсиямды жыйнап турайын,
келеркесінде мен тамақ алып берем деді дейді. О апа, разымын. Келеркесінде сіз төлең, дағы келелі екеуіз отырып. Ушундай баарлашалы. Өткен күндерді сүйлөшөлү деп. Көп күндер өтпөстөн апам қатты ооруп қалды. Жүрегіден қармады. Айлар күндер ушундай тез өттү. Апам екеуіз уадалашқан күн жетпестен апам қаза болып қалды. Апамдық ақырғы сапарына ұзаттық, дуа қылдық. Бирок таң қалышты бір қанша күннен кейін ашқанадан маға конверттен бір чақыруу келді. Сілерге палан столды екі адамға орын даярдалған келіп, қонақ болып кеткіле деп. Баяғы ашқанаға барсам, апам менен отырған баяғы столыбыз. Барған кезде қызматкер қыз ошол жерде қолыма қатты берді. Алып оқысам, балам, келерге көзім жетпейді. Пенсияны алған кезде ақшасын төлеп қойдым. Емі кел, өмір жолдошың менен отырып, бір жақсы көңіл ашып кеткен деп жазып тұр дейді. Урматтуу мұсылман бір туған, сүйүү күні деп кимдерге эмне арнабадың? Өзіңе суроо берчи. Акыркы жолу алтын апаңды, ак сүтүн берген энеңди ушундай бир жерге чакырып сыйладыңбы? Башкаларга кошомот кылып эшигин ачып бересиң. Үстөлүн жылдырып бересиң. Урматтуу мусулман бир турган. Катта ушундай жазылып турат. Лен туқаддир ма маана тилка лейла биннисбат ли. Балам, баягы кеченин мен үчүн кандай баалуулугун сен билбейт элең. Балам, мен үчүн эң бактылуу кече болду. Билбейсиң. Эч ким билбейт. Келечекти да билбейт. Ата-эненин кадыр баркын. Бирок урматтуу мусулман бир турган, ата-энени жоготкондор билет. Бирок бүгүн ата-энең тири болсо, кызматын кыл. Эртең аттың ай дейсиң. Бирок аттың пайда бербейт. Жараткан Аллах Тааладан жалбарып суранарым, тирүүлөргө Аллах Таала ата-энебизге узун өмүр берсин. Жүрөктөрүнө бекем иман берсин. Өткөндөрүн өз рахматына алып, мүрзөлөрүн урду, жаткан жерини бейиштин бакчаларда алсын. Кыяматта пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам менен Жаннатул Фирдауста ата-энебиз менен бирге болуу насип этсин. Акырында катта апасы мындай жап: "Я валади, о балам, мен сени сүйөмүн. О балам, мен сени өтө бекем сүйөмүн." Ошол катты окуган кезде сүйүүдүн маанисин түшүндүм. Сүйүү эмне экенин ошондо түшүндүм дейт. Ата-энеңден баалуураак, ата-энеңден кымбатыраак бул дүйнөдө эч нерсе жок. Эң негизгиси, урматтуу мусулман бир туган, энең. Бирок мен силерге айтам деген темамды дагы акылына чыкпай калдым. Эне жөнүндө, ата жөнүндө сүйлөсөк эч качан түгөбөгөн бул. Аллах Тааланын бейишине ачылган бул эшик булар. Валидак жаннатук, ата-энең сенин бейишиң, ин ардайтахума, эгер аларды разыксаң, ата-энең сенин досогуң, эгер аларды кайгыртып кабаксаң. Амин. Аллахумма гфир лана зунубана ва каффир анна сайyi'atina ва таваффана мa'ал абрар. Аллахумма атик рикабана ва рикаба абаина ва уммахатина минан нар. Аллахым биздин денебизди, ата-энелердин денелерин дозоктон куткаргын я раббал аламин. Ушул минбарда сиздерге чыгып ваз кылып кайрылууга минбарды жасап берген бир туугандарыбыздын энелерин, аталарында Жаннатул Фирдауста бейиште нурдан болгон минбарларды Аллах насип этсин. Бирахметке я архамар рахим.